Өпкөнүн сезген ишинен сакайгандардын саны арбыды. Бүгүн ооруканадан пневмонияны 165, алеме коронавирусту 73 бейтап жеңип, үйлөрүнө чыгарылды. Ошол эле учурда илдетти жуктургандар азая элек, өткөн түнү дагы 488 адамдан коронавирус аныкталды. Адаттагыдай эле көбү Бишкекте. Кенен кабарчыбыз Салабат Эркетаева баяндайт. Жөтөлсөм өпкөм ооздон чыгып кетчүдөй. Ага кошумча бел какшап ооруган эле. Азыр мунун баары артта калды дейт. Бүгүн ооруканадан чыгып жаткан бул бейтап. Мындан 15 күн мурда эки тараптуу пневмония оорусу менен келип түшкөн. Белимден да кармады. Обоняние да жок болгон, андан кайра пайда болду. Өпкө да ооруйт экен. Ну, разный. Андан жөтөлү. Да, ичине барам, эми буюрса жакшы уже. Рентген кылдык, расасывается. Врачтарга чоң ыраазычылык. Булар болбосо билбейбиз. Бул бейтап сыңары бүгүн шаардык клиникалык ооруканасынан 10 чукул жаран үйүнө чыкты. Көбү өпкөнүн сезгениши менен алпурушкан. Дарыгерлердин көмөгү менен ооруну жеңип, аман калганына ыраазы. Рентген жасалганда пневмония коюлуп, экстренде жаткырылды. Дарыланып Кудайга шүгүр, жакшы чыгып атабыз. Вирус жок деген сөзгө такыр туура эмес. Ошон ишенбеген азабынан мындай ситуация болуп калды да биздечи. Эгер элдер кичине кооптонуп, бардык эмеден сактап жүрсө, балким жеңилирээк болмок. Эми азыр мына баарынын башына келип көрүп атышса керек. Бул вирус бар. Ооруп атышат, сактануу керек. Ооруп жаткандарга тамак ашты сырттан тууган туушкандары беришсе, ичинен 3 маал бекер тамактанышат. Айыгып чыгып жаткандар тамактанууда маселе жок болгонун айтып, жакындары алып келген тамак аштар кээде артып калганын айтып жатышты. 3 маал тамак аш берилип атты. Өз үстүн үйдөн келген тамак аштар ачык айтканда ачып кетти. Биякты кайбай тамак ашы жакшы экен. Медайымдарга, дарыгерлерге, ушул медперсоналга баарына ыраазы. Аябай жакшы карашты. 3 маал келип сурашат, 2 маал капельница коюшат. Илдетти жеңип чыккан бейтаптардын орду дароо толуп жатат. Шаардык клиникалык ооруканасында коронавирус илдетине байланыштуу 224 керебет даярдалса, азыр 265 бейтап дарыланууда. Алардын басымдуу бөлүгү пневмония менен келгендер. Пневмонияда эң биринчи бул эме бул кислород да. Ошо башында болсо бир 20га жакын кислороддун концентраторубуз болсо, азыр уже 100-дөн 120га дейт. Элге да чоң рахмат, убагында алып келип берип атат ошо кислороддун концентр. Мамлекетибиз бизге бир 70-80ге жакын кислороддун концентратор берди. А элдер дагы өзлөрү да алып аткандар да бар. Спонсор катарында жардам берген элибизге дагы чоң ыраазычылык. Бүгүн ооруканадан өпкөнүн сезгениши оорусунан 165 жаран айыгып чыгарылды. Ал эми коронавирус илдетин 73 бейтап жеңип, үй карантинине алынды. Илдеттен сакайгандардын 55 Бишкек шаарында болсо, калганы Ош, Баткен жана Нарын облустарында. Жалпысынан 3460 жаран коронавирус инфекциясынан айыкты. Ак халатчандардын аракетине карабастан илдетти жуктургандар четтен чыгууда. Бүгүн коронавирус дагы 488 жарандан тастыкталды. Адаттагыдай көбү Бишкекте. Бишкек шаарында 265, Ош шаарында 45, Чүй облусунда 37, Ысык Көл облусунда 15, Ош облусунда 26, Нарын облусунда 4, Баткен облусунда 43, Жалал Абад облусунда 51 жана Талас облусунда 2 учур катталды. Ооруну убагында дарылоо менен гана жеңүүгө болот. Өз алдынча антибиотиктерди, гормоналдык дарыларды жана С гепатитин айыктыруучу дармектерди пайдалануудан оолак болуу абзел. Өнөкөт ооруларды козгоп, саламаттык эки эсе начарлайт. Самое главное необходимо наблюдать за своим состоянием. Негизгиси өзүнүн саламаттыгын байкап туруу жана стационарга жатууга себеп болгон белгилерин өткөрүп жибербөө зарыл. Алар дем алуунун жетишсиздиги жана анын ылдамдашы. Ал эми оорудан айыккан жарандар ден соолугуна өзгөчө кам көрүп, дарыгердин берген сунуштарын так аткарышы зарыл. Мисалы, дем алуу гимнастикасы жана диета. Андан сырткары айыкканына карабастан алар алдын алуу чараларын сактоосу зарыл. Бет кап кийүү, антисептик колдонуу жана колдун гигиенасын физикалык аралыкты сактоо. Азыркы тапта ооруканада 668 бейтап коронавирус илдети менен алпырышып жатышат. 121 жарандын абалы оор, дагы 21 жандандыруу бөлүмүндө. Тилекке каршы өткөн түнү өпкөнүн сезгенишинен 29 коронавирустан 15 адам жан беришти.
Салабат Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.